Üç nerse adamdın gözün suyunu çıkabilirdi. Gözünün kare gibi olurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bul yaşağından üzülüp çatıp canı çıkardı. As-salat, as-salat. Gözümdün kare gibi olgun namazga anan erkek adamları kayırılıp ayağınlarga jakşıma bile kılgıla degen. Üç nerse gözdü süyüntüp gözdün karegi olat. Birinci kaysı, el-mar'atul muvafiqo. Küyesine itaat kılıp, başlayıp, küyesinin aykanından çıkpagan, danakir, akıldu, gözümayal, bul jaşoonun görkü gözdün süyünüçü olat deydi. Karasanız, bu birinci nerse. Erkek adam kançalık takva, takva degen ece, apa, bu kudayga jakın, asteydil, imandu adam degen siz. İnsan kançalık hareket kılbasın erkek adam. Kançalık hareket kılıp, jandal bastabasın, iman, türü adam develestetsek, alıstan, karıp, miskin, meymandın gevetesinde gelip, eşikti karap, bu üydün içinde meyni tozu ola turgan imandu ayal zatı bar beken dep ırız kut bereke oşantıp kütöt eken jalorup üydögü ayal zatı daratka maani berip husulga maani berip sırttan uyattuu jerin jaap jürüp atenesine ınsaptuu bolup elimdüü bilimdüü bolup üy taalimin ötüp daават мастуратка чыгып иман менен эсептешип жашаса анда сырттагы кут береке үйдөгү байбиче жакшы киши турбайбы деп кыт кут ырыскы береке пайыз жакшылыктардын баардыгы ошондо үйгө оролуп кирет да ага чейин аял заты ошол нерсеге келмейинче кут береке деле болбойт жашоодо. Биринчиси ошол жашоонун көркү көздүн сүйүнүчү бул итаатчыл опадар аял киши деп атат. Экинчиси вал валадул адиб адеп ахлактуу бала дейт. Кебир бала бар, бала эмес, бале атенени төрдөн көргө сүйрөгөн балдар бар. Алар атенесинин жашоосун көзөтүрүүсүндө тозок айлантат, Кудай андайдан сактасын. Ал эми кебир балдар бар, атенесине бириктиргендер бар. Мына биздин туугандарыбыздын ичинде мындай бул илимий китепке жашоону, реалдуу жашоону салыштырып туруп түшүндүрөлү. Атала шагабыздын баласы бар, улуу баласы. Ошол кишиден аябай разымын. Ağabız, çoğun ata, biz de gölde çoğun papa de orıstaşıp etmedi mi? Atalaş ağabız nemesi, çoğun ağabız, şunda içkilikten tüyüne girip kıynalıp gettiler. Apağızdağı bölük çördü cildeli. Birok balası tın çıkıp, atenesinin başın koşup, ökönü davatka, imanga çakırıp, mümkünde bapıygan baybeçe, uşunday aksakal bolup, törde oturup, nevele çeverilerin urmatın görüp atat da. Kuday talan bağırıbızga ırıstı ıdıratıp getirgen emez, ıntımaka çakırgan imandu baldarını nasip olsun. İmandu baldarını tüp tüp tarbiye oladı, atağa karaganda atanıkı 20-30 payız bolsa, 70-80 payız sizden ilişimizler var. Bana astığınızlarga gelip, bapıldap suyla атабыз э. Убагында энебиз түн уйкусун бөлүп, ширин уйкусун бөлүп, эмизип, тарбиялап, мээрим төкпөгөндө биз кантип ушул жерде кыйын болуп отурат элек. Биздин кыйындыгыбыз сиздердин эмгегиңиздер болуп эсептелет. Ошон үчүн сиздерден ушунчалык бир тазалык, такваалык, ыймандык талап кылынат. Экинчи ушул нерсе. Үчүнчү вал ахл вадуд дейт. Күйүп, күйүмдүү бир тууган мына ушул жашоонун жакшылыгы дейт. Тескерсинче васаласатун тунаккидул айш. Үч нерсе бар жашоону тозок айлантат дейт. Бул жашоо тозок айланып калганы жаман экен, адам же өзүн дарга барып аса албайт, же бул жерге бата албайт, Кудай сактасын андан. Андан Кудай сактасын. Үч нерсе жашоону тозок айлантат. Биринчиси жаруссау жаман кошуна дейт. Шариятыбызда билесизби, кошуна дегенде баягы оң же сол же үстү арттагы эмес, оң жагы 40 кошуна. Şar tarafı 40'tan bolu esettiret bu minimum koşundan nesebe. Bunda hiç ayetkanda tok toğul öreğini calp böyle bir rüzgar koşuna olup çatıp baratıkamız da. Kırgızlar şunday o, dastor konusunda oturup tanışa gitsek sözsüz tuğan bolup çıkabız. Hiç bol bodu degende bayağı gibi koşuştu. Siz menin kudamdın, törkününün, cezdesinin, baldızının koşunası olup durmayız mı degende? Hiç bol bosa koşunası menin cakındaştırıp koyuyoruz. Oşun için koşuna hakkı degende calpı örüğüngü, cakşı gelin bolu, cakşı kız bolu, cakşı cengi bolu, cakşı kayınsın diye avısın bolu meselesi var ekende. Cakşı onu tozak aylantıkan uşul caman koşuna deydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğrunda bir koşuna Kazak tuğandır aytat görücü dep. Ekinci koşunağa ziyan jetkize bergen eken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelip tattangan dep ne degen bilesiz de? Süyüktü asıl zat danışman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat üyüngüzden büt buyum tayımdı çıkarıp jolga oturunuz deydi. Üyüngüzde emne emerek buyum tayım var.
Makul dep, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözüne girip, üyündögü buyumtayымды көчөгө чыгарып отуруп, адамдар сурайт дем. Бу жөнүн эмне? Эмнеге минтип отурасың? Буюмтайын чыгарып жүргөндө кошунам ыза берип, кулагымды тынч койбой жатат, тунжуратып. Шунчалык ыза жеткизди, залал келтирди дегенде, ар бир адам кошунага каргыш болсун деп каргыштап өтөт. Аны уккан кошунасы кечирим сурап, кайра кайтып келет да. Кошунанын акысына кирүү бул Кудайга жакпай турган иш экен да. Бул тирүүлүктү тозокко айлантат. Экинчисичи, Кудай андан сактасын, вал валадул ак, ак болгон бала дейт. Ак болгон деген ата-энесинин каргышына калган бала дейт, Кудай сактасын. Ата-энесинин каргышына калган бала жашоонун тозогу экен да. Ошон үчүн жаш эжелерим, карындаштарым эртең турмушка чыкканда колдон келишинче Дарат менен кыбыланы карап эмискенге аракет кылыңыз. Башталат баары майдадан, байкабайт аны майдадан. Ошол эң жөнөкөй амал. Бизде тоону сүйлөп кеткен менен жашоо кичинекей нерселерден турат экен. Ошол кичинекей нерсе ымыркай наристени эмизип атканда кыбылая кыбыла деп бая намаз окуган тарапчы кыбыланы карап ошол дарат алып келип, мүмкүнчүлүк болсо шартыңыз. Такыр шарт жок болсо таямым алып, баланы жакшы дуалар менен тилек айтып эмесе, ошол баладан чыгат. Болор бала жашынан деп айтат. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет? Ал элине, жерине кызмат өтө турган мыкты инсан болот. Мына Салахуддин Аюби биздин ошол өзүбүздүн элем кыргыздын көөндөрбөз тарыхынан айталы. Манас атабыз, башка аталарыбыз, булар чыйыр денебиз, башкаларыбыз. Бул көбүнчө айтылбай калган, бирок терең казып келгенде чыгат. Кыргыздын намысына жараган баатырларды ошол сүт эмизип атканда энери баарлашып, энелери мотивация дем берген. Сен кулалы топтоп куш кылып, курама топтоп жүрүп кыла турган бала болушуң керек депчи. Эне курсактагы кезинен баланы баарлашып үйрөнүш керек. Эне баласына убакыт ажыратыш керек. Эми түшүндүңүзбү? Эмне үчүн исламда аял заты үйгө көбүрөөк көңүл буруп үйдө турат? Үйдө жөн эле анын эрк батышчыл адамдар айткандай, анын эркинен ажыратып куугунтуктап эмес. Бул тарбия жаатында убакыт ажыратпаса болбойт экен. А тарбия жааты көчөдө тарбия бере албайсыз. Каяктан тарбия бересиз? Биз айтып атабыз, келгиле тойду кафеде эмес үйдө өткөрөлү деп. Кыйынчылыгы бар, туура, бирок көп береке бар экен. А көчөдө өткөргөндө бирөөнүн капчыгын толтурабыз. Дубанын бардыгы ошол жерде калып кетет. Ал жерге сиз өткөр, адал кафе өткөрсөңүз да, той өткөрсөңүз да, кийинкилер арам өткөрүшү мүмкүн, спирт менен, ичимдик менен. Демек дуба деле кабыл болбой калат. Чыгым кетет, сарамжалдуулук жок, анан эле эртеси береке жок болгон. А үйдөн машакатташып той өткөрсөк, туугандар алысындар, катташпай калгандар катташат. Эң негизги дуба береке ошол үйдө калат. Ошон үчүн үйдө аял заты отурсун деген мааниси батышчылдар же эмпошниктер айткандай эмес. Аял затынын урматы сакталып, тарбия убакыт ажыратыш керек. А тарбияга убакыт ажыратыш үчүн эң жакшы жай сырт эмес экен. Эң жакшы жай үй, үйдүн дагы төрү экен да. Элестетсеңиз, эне үйдүн торунда бала төрүндө баласын алып, баласын убакыт ажыратып, тарбия берип аткан кандай жакшы иш. Экинчиси жашоонун тозогу тир албаган каргышка жетелеген бала дейт. Үчүнчүсү, Кудай сактасын сиздер өзүңүздөргө кабыл албаңыздар. Анткени эркектерге тиешелүү сөздү кече ашыгы менен айтканбыз. Үчүнчү жашоонун тозогу вал маратул хоина ала життаттап аманатка кыянат кылган аял заты дейт. Мен ишенем иншаалла. Кыргыздын аял заты андай эмес. Аманатка кыянат кылбайт, ала жиптаттабайт, бекер жеринен күйөөсүнүн көңүлүн калтырбайт. Иншаалла ушул көөнөрбөз жакшы кулк мүнөзүңүздү сиз улантып кетишиңиз керек. Бул уруктан тукумга сакташыбыз керек биз.